61 килограммға чейін кем нашыл салмақтағы беттештер жана Кызыл бурштан Алмамбет Нусратилла ул болсо Үсен Ажибаев көк бурштан чыккан спортчу. Демек мышыл эки спортчунун аракеттерине голубуз Үсен Ажибаев тууралуу айта турган болсок 20 жашта боюнун узундугу 168 сантиметр мышул Евразиянын чемпиондугунда нашел призор аткан жана албетте Алму Азиз Мусаевтин жетектөөсүндө Жолборчу спорт клубунда машыгат. Ал эми анын каршылашы Алмамбет Нусратилла уулу мынтип сокку артынан сокку жолдоп жаткан спортчу эреже сервиш боюнча Кыргызстандын чемпиону жана спортчулардын албетте кубаттуу соккуларды алмаштыгынан кийин Алмамбет Нусратилла уулунун көзүнө каршылашынан голу дагы кирип келген экен. Боюнун узундугу 172 сантиметр болгон спортчу буга чейин профессионалдык рингде 2 беттеш өткөрүп анын биринде жеңишин жетсе биринде тең чыгууга аргасыз болгон. Ал Амангелди Тагаевдин кол алдында Тагайби спорттук ушул клубунда машыгууларын өткөрүт жана мынтип алыстан тизелер менен кубаттуу соккулар менен кирип келет. Ар бир көргөн аракети өзүнө ишенимдүү жана чындыгында эле мыкты болуп жатат. Алмамбет Нусратилла уулу ар бир аракеттерди көрүүдө дагы ийгилик толуга умтулат жана каршылаштын колу мынтип кайрылган аракеттери оңунан чыккан жок. Ал эми Үсен Ажибаев дагы Алмамбет Нусратилла уулу дагы экөө тең өтө бир жогорку ошол беттешти өткөрүүгө умтулушту. Экөө тең көп ашыгышты жана анын соңунда сөзсүз түрдө ушул каршылаштын катачылыгын колдоно билген спортчу Алмамбет Нусратилла уулу жеңишке жете алганын дагы айтып өтсөк болот. Үсен Ажибаев беттеште мыкты баштаган. Үсен Ажибаевдин аракеттери бул ирет ойлогон ойго оңунан чыккан жок. Биз болсо кийинки беттешти күтөбүз.